Саламатсыңарбы, менин кичинекей бөбөктөрүм? Маанайыңар жакшыбы, балдар? Жакшы эс алып жатасыңарбы? Кана эмесе, апаңардын бетинен сүйүп койгулачы. Кубанып калыштыбы? Азаматсыңар, балдар. Биздин бүгүнкү жаңы сабагыбыз — менин үй бүлөмдүн сүрөтүн тартуу. Ал үчүн бизге ак барак, карандаш керектелет, балдар. Эми баарыбыз кунт коюп, сүрөт тартууну үйрөнөбүз, балдар. Алгач башын, көздөрүн, чачтарын тартып алабыз. Кана, балдар, баарыбыз аракет кылалычы. Биздин сүрөтүбүздү чиймелебей, жаман тартпай, жакшынакай кылып тартып алабыз, балдар. Баарыбыз аракет кылып, сүрөттү жакшылап тартабыз, балдар. Биздин сүрөт окшошуп келатабы, балдар? Азаматсыңар, балдар. Мына биздин сүрөтүбүз окшошуп келатат. Балдар, эми биз кичинекей баласын тартып алабыз, балдар. Биздин үй бүлөдө кичинекей бөбөктөрүбүз бар. Анын сүрөтүн тартып алабыз. Мына, балдар, окшошту сүрөтүбүз. Азаматсыңар, балдар. Мына аракет кылып жатабыз. Эми биз кичинекей кызын тартып алабыз. Балдар, биздин сүрөтүбүз биздин үй бүлөгө аябай окшошту, балдар. Сүрөтүбүз таза, тукан кылып тартышыбыз керек, балдар. Эми бизге кол чатыр керектелет. Ал үчүн биз акырын карандаштын жардамы менен тартып алабыз. Мына оңой эле. Баарыбыз кунт коюп тартып көрөлүчү, балдар. Азаматсыңар, балдар. Мына аракет кылып жатабыз, балдар. Мына, балдар, биздин үй бүлөнүн сүрөтү даяр болду. Эми биз жакшы өң берип боёп алабыз, балдар. Мына карагылачы, асманыбыз ачык, күнүбүз жарык, биздин үй бүлөнүн сүрөтү даяр болду. Үйүбүзгө тапшырма, балдар. Биздин үй бүлөнүн сүрөтүн тартып бизге кетиргиле. Саламатта тургула, досторум.